Барына салам. Бұл баштан-башта каналы жана биздин жаңа Student Life рубрикабыз. В этой рубрике мы будем освещать актуальные проблемы студентов Кыргызстана. Өзіңіздер білгендей эле, жақында 28 ноябрда биз Жогорку кеңештин депутаттарын шайлайбыз. Ага аратан бул чыгарылышта студенттердин добуш берүүсү жөнүндө сөз кылып, сурамжоо жүргүзөбүз. Деги эле студенттер добуш берүүгө барышабы? Ал эми аймактан келген студенттер кантип добуш беришет? Давайте спросим их самих и узнаем. 28-нде добуш берүүгө барасызбы, барбайсызбы? Барам. Бул жакта пропискаңыз? Жок, көлдө. Көлгө добуш берүү үчүн барасыз? Барам. Буюрса барабыз. Пропискаңыз бул жакта да? Прописка айылда. Айылга добуш берүү үчүн барасыз, Буюрса. Тацылдыкта? Таласа. Шайлоого 28 үйгө барганга мүмкүнчүлүк болсо барам. Себеби мен Жалал абадта пропискам ошол жакта барып шайлашым керек. Кандай себептерден сиз барбай калышыңыз мүмкүн? Окуудан бошобой барбай калышым мүмкүн, жумуштар бар башка шаарда ошондон. Эгер бул жактан болсо, мүмкүнчүлүк болсо, бул жактан добушумду берем. Сиздин пропискаңыз кайякта? Менин пропискам Баткенде. Кандай мүмкүнчүлүк болсо деп атасыз? Чыткан болсо, бул жакта фамилия чыгыш керек да. Базаданчы. Анан ошол базада болсун, шайлоо. Бирок сиздин пропискаңыз Баткенде болсо, бияктан чыкпайт да. Чыкпайт. Баткенге бара албайсыз, Жок, окуу бар. Бара албайм. Да. Пропискаңыз бул жактабы? Бул жакка келдик, жакын арада уже Кайсы коюлат. жактан? Алайда, айылда. Бул жактан өткөрүп, анан бул жактан бересиз, барабыз, албетте Кудай буйрса. Сиздин пропискаңыз Бишкектеби? Бирок Бишкекте эмес эле да, ошо айылымда эле. Ошо айылыма барганга аракет кылам. Же бияктан шайласа болобу, шайлайбыз да, бирок сөзсүз түрдө Кудай Кайсы буйрса. жакта? Нарында, айылда прописка ошол жерде. Сиз пропискаңызды алмаштырайын деп атасызбы? Жок. Добуш берүү үчүн. Ошо барып эле шайлап калабыз го, бияктан болбосо эгерде. Буюрса барабыз. Пропискаңыз Бишкектеби? Жок, Бишкекте эмес. Өскөлбүздүн Ак Суу районунда да. Бар. Өскөлгө барасыз. Өскөлгө барабыз буюрса. Кудай буюрса өзүбүздүн келечеги үчүн баганга шарттуу түрдө багабыз. Пропискаңыз Бишкектеби? Жок, Жумгалда. Кудай буюрса айылга барып шайлаганга мүмкүнчүлүк бар. Жок, мен барбайм. Анткени учетум нарында. Мүмкүнчүлүгүңүз болбойт, Мүмкүнчүлүк жок. Вы пойдете голосовать? Нет, мы не очень этим интересуемся. Да, пойду. Ваша прописка в Бишкеке? Да. Нет, не пойдем. По какой причине? Не хотим. Ваша прописка в Бишкеке, да? Да. У меня есть абсолютный ответ: нет, не пойду. У меня несколько причин. Первое — это то, что я еще не зрел. Очень легко запутать мой ум, мой разум, так как я, собственно говоря, мне всего-то и нет даже 20, поэтому много из вещей, много из политики я не понимаю. И во-вторых, я очень мало знаю о политике Кыргызстана, о политиков. И я верю своим друзьям, своим родственникам, даже своим родителям. И по их словам, наши политики не политики. И больше всего лучший выбор — это просто не голосовать. Но вам есть 18? Да, есть 18, конечно. Да, обязательно, это же гражданский долг каждого из нас. Ваша прописка в Бишкеке? Нет, в село Батик. Батик. Да, Поедете Батики, да, поеду. Да, пойду. Ваша прописка в Бишкеке? Да, в Бишкеке. Конечно, это, мне кажется, обязательно, потому что как гражданка Кыргызской республики я обязана пойти на выборы. Ваша прописка в Бишкеке? Нет, на Искуле в городе Балакчи. Вы И я пойдете? поеду, да. Ваша прописка здесь, да? Нет, я с Сокульской области. Вы поедете в Исыкуль, чтобы проголосовать? Да. Да, пойду. Где ваша прописка? В Канте? Поедете, да? Да. Я обязательно пойду на выборы, потому что это мой гражданский долг. Я постоянно хожу на выборы. Ни одни выборы не пропускаю. Потому что я считаю, это долг каждого гражданина Кыргызской республики. Ваша прописка в Бишкеке, да? Нет, в Токмаке, к сожалению. Вы поедете в Местных депутатов не знаю, но буду изучать до выборов. Нет, я не пойду. Почему? У меня прописка в Нарыне, я не поеду на Рын. У вас времени? Да, времени нет. У меня учеба. Өзіңіздер көргөндөй эле, аймактан келген студенттердин көбүндө добуш берүүгө мүмкүнчүлүгү жок. В Кыргызстане 400 тысяч студентов, 100 тысяч из которых находятся в Бишкеке и зачастую прописаны в своих родных городах или селах. Чаще всего у них нет возможности поехать в свой родной город только для того, чтобы проголосовать. Бул шайлоонун жыйынтыгына абдан чоң таасир тийгизүүчү көйгөй. Мисалга алсак, шайлоочулардын жалпы санынан добуш берүүгө 32% гана катышкан. Ал эми калган 68%га ошол студенттер да кирген. Демек, эгер аларга мүмкүнчүлүк түзүлсө, анда шайлоого катышкан адамдардын саны көбөймөк. А ведь именно молодежи Кыргызстана в будущем жить и управлять этой страной. Но сейчас они никак не влияют на итоги выборов. Какое решение проблемы видите вы? Нам очень важно узнать ваше мнение, так что напишите в комментариях свои варианты. Биздин каналга каталууну унутпаңыздар. Көрүшкөнчө.